Мен Салиева Жанна, номер 2-нчи Кыргыз Түрк Достугу атында таланттуу балдар мектебинин 6-нчи Б классынын окуучусумун. Биз бүгүн атайын жаңы жылга карата бал атыны жасаштырыбыз. Ал үчүн түстүү кагаздар керек, туфа клей керек жана диск керек. Биз ошол түстүү кагаздардын жашылын алып, атайын оройбуз. Эми бул оролгон кагазды формасын келтиргенин үйрөнөбүз. Мунтип атайын ага ручка да кете берет. Ушинтип формасын келтиребиз. Кагаздарга форма берген соң бал атыны эми бириктиребиз. Форма бериш үчүн төнөгүч ийне менен кадап чыгабыз. Андан кийин жасаган формаларыбызды кураштырабыз. Эми бул жасалган балатыбызды кар менен коздойбуз. Мына биздин арчабыз даяр болду. Жаңы жылыңыздар менен куттуктайм.